КДК жакшы иш алып барып атат. Экинчиси, биз дагы эми пока аттарын айтпай турайын, бир топ саясатчылар да сүйлөшүп атабыз. Ушу 1-2-3 күндүн ичинде биригүү жөнүндө сөз болуп атат. Менин сунушум: БДКнын үстүнө биригебизби бирдикте, ошо саясатчылар, же өзүнчө ошо бир коом түзүп туруп, ушу 1-2-3 күндүн ичинде баарыбыз заявление кылып туруп, биригип туруп эле иш башташ керек. Только митинг, митинг өткөрүш керек, коркпош керек. Бирок мына баарыбыз эле митинг кылып жүргөнбүз канчадан бери, баарыбыз красивый сүйлөйбүз да. Азим байке сурайт атат, келгенде беш киши алып келбегендер келет. Ошон үчүн жоопкерчиликти алыш керек. Ким 10 киши алып келет, уялбай 10 киши алып келет, ким 100 киши алып келет, ким 500 киши алып келет, ким 200 киши алып келет. Башташ керек, митинг башташ керек, эртең башташ керек. Митингди баштабаса эле болбойт, иш бүтпөйт. Ошол менен сунуш. Эл эмнени күтүп атат? Эл биздин сөзүбүздү күткөн жери жок азыр. Эл биригүүнү күтүп атат. Мына айтып атат ачык: Өзгөнгө барасың, Кара Сууга, Бишкекте жүрөсүң, ай, бириккилечи, балекет болсоңор да, бириккиле деп атат. Биз бийликке бир жакка талап коюп келебиз, реалдуулукта болбогон, реалдуулуктан качпагыла деп. Бирок ушул жерде отуруп мен байкап атам, биз өзүбүз да реалдуулуктан бир аз алыс болуп атабыз да. Митинг, митинг боюнча эмес, митинг талай кетти. 15 000 киши чыгарабыз деп, 800 кишини квартирдин алдына ошо келгендер жабылсын, ошондо камалгандар камалып, калгандар кабыл кетти. Ар кимдин көз карашы ар кандай. Партиянын өкүлдөрү отурат, уюмдун өкүлдөрү отурат, жөнөкөй активисттер отурат. Мен ойлойм, бүгүнкү таңда албай комитет түзүлүшү керек. Туура, ушул жерде отурган биз комитетти, бул элдин Айдан мырзаны колдойм, жөн эле чакырып эмес, анткени кагаз бул көрүнбөй калат. Адамдар чыгалы, баарыбыз бир отуралы, көз карашыбыз келеби, эскиби, жаңы, өзгөчө, жаштардын арасынан чыгып атат, туугандар. Мен ойлойм, бүгүн комитет түзүлүп, эртеңден калбай. Мындай кылалы: эртең дүйшөмбү күнгө чейин мына Равшан мырза, Мамбет мырза, Азимбек Анакулович, Булар айым, юридикалык жактан мына ушу беш киши Мирзиёевка кайрылууну даярдашсын. Хорошо. Беш киши. Хорошо, даярдайбыз. Проблема жок. Дүйшөмбү күнү ошол жарыяланып кеткендей болсун. Биз карап, мындай өздөрү, биз ишенебиз.